Jamendo.com. Балыкчы шаарындагы суу түтүкчөлөр муниципалдык ишканасында Евро биримдик каржылоосу менен гранттык негизинде наркы 133 000 доллар турган JCB үлгүсүндө жаңы трактор экскаватор алынып келди. Шаар мэри Аманат Сыдыков аталган ишкананын эмгек жааматы менен биргеликте техниканы тосуп алышты. Бул техника Балыкчы шаарыбыздагы жаңы көчөлөргө суу түтүкчөлөрүн тартууда, канализация түзүмдөрүн орнотууда жакшы кызмат кылган ак жолтой техника болсун деген тилектер айтылды. Jamendo.com. Jamendo.com. Мына бүгүн ушу биздин Балыкчы шаарыбызда, биздин муниципалдык суу түтүкчөлөр ишканабызда бир жакшы жаңылык болуп отурат. Бизге ушу ЕБР банктын каржылоосу менен гранттык негизде ушу экскаватор келип, мына бүгүн утуп чыккан фирма тапшырып атат. Бул экскаватордун буюрса жардамы менен биз деген ушу элибизге таза суу берип, канализацияларды коюп, бир жакшы шарттарды түзөбүз деген ойдобуз. Буюрса муну менен токтолбостон дагы жакшы мына жаңы жылдан кийин дагы техникаларды алып келебиз деп турабыз. Бул деген ушу биздин суу түтүкчөлөр ишканасынын жетекчилиги болгон командасынын жасап жаткан иштеринин мына натыйжасы. Буюрса мына мэрия менен ушу биздин ишканаларыбыз биргеликте дагы көптөгөн ушу шаарыбызга, элибизге пайда келтирүүчү жумуштар жасайбыз деген ишеничтебиз. Анда эмесе ушу биздин суу түтүкчөлөр ишканабызды куттуктап, ушу машинеси ак жолтой болуп, кырсыктан тышкары болуп, бир элибизге керекке жарап берген бир пайдалуу, бир жакшы техника болуп берет деген ишеничтебиз. Бүгүнкү күндө ушу Балыкчы шаарында бизде жакшы жаңылык болуп турат. Ушу мекемебизге, ишканабызга дагы бир JCB үлгүсүндөгү экскаватор алынып келип атат. Бул евро биримдигинин каржылоосунда гранттык негизде келди. Суммасы 133 000 долларды түздү. Бул тендер ойнотулуп, казакстандык компания Автодом Машинери деген компания утуп алып, ушу 133 000ге ушул техниканы бизге алып келип отурат. Бул техниканын бизде Балыкчы шаарында суу көйгөйлөрү, ушу элибиздин, шаарыбыздын чоңоюп жаткандыгына байланыштуу жаңы көчөлөргө, жаңы райондор түшүп атат, ошолорго суу тартып киргизүүгө жана ушул шаарыбыздын алты көчөсүнө канализация түзүмдөрү да түшүп жатат. Кудай буюрса жаздан баштап башталат. Ошолорго Кудай буюрса үзгүлтүксүз иш алып баруу үчүн жана ошо элдерибизге таза сууну жеткиликтүү убагында жеткирип туруу үчүн ушу кошумча техника алынып келип отурат бүгүнкү күндө. Эмне тетиктер менен келди? Техникага кошумча дагы экиден комплект дөңгөлөктөрү кошулуп берилди. Андан сырткары ковшасы кошулуп берилди. 3 даана ковша кошулуп берди өзүнүкүнөн сырткары.